Бишкектин чет жакасындагы Ак Ордо, Рухи Мурас, Калыс Ордо, Ак Тилек, Бакаята, Энистай, Ак Бата сыяктуу ондон ашы конуштардын арасында Спартакиада башталды. Ынтымактуу конуштар аталышындагы иш-чарага 18 жаштан жогорку курактагы жашоочулар катышып жатат. Анда тургундар футбол, волейбол, чуркоо өңдүү спорттун түрлөрүнүн күч сынашууда. Жыл сайын өткөрүлүп келген иш-чаранын жүрүшүнөн кабарчыбыз Айдар Темиралиев айтып берет. Спорттук иш-чара конуштар арасында ынтымакты, тынчтыкты, биримдикти бекемдөө, ошондой эле социалдык жана гендердик теңчиликти спорттук мелдештер аркылуу жайылтуу максатын көздөйт. Жыл сайын уюштурулуп келе жаткан иш-чарада жергиликтүү тургундар топ-топко бөлүнүп, волейбол, футбол, ошондой эле ордо, аркан тартыш сыяктуу спорттун түрлөрү боюнча күч сынашууда. Эң негизгиси ушу жаз келгенде элдер дагы активдүү эс алууну да тандашат. Үйдө билесиздер жаштардын арасында өзгөчө. Үйдө интернет компьютер көргөндүн ордуна ушундай ачык абада ден соолукка чакырган, ден соолукту бекемдей турган ушундай спорттук иш-чараларга катышуу абдан маанилүү. Бул дагы бир жагын айта кетчү болсом, жаңы конуштарда бул командалар түзүлгөн да, командалар арасында балдары, ата-энеси бир үй бүлөдөн бир 2-3 киши катышкан учурлар да кездешет да. Бул үй бүлө ичиндеги ынтымакты да чыңдайт. Жана жаңы конуштарда айрым жаштар мисалы үчүн тартылбай же пассивдүү катыша турган болсо, ушу спорт аркылуу алар дагы активдүү катышат дагы ынтымак, биримдик, көйгөйлөрдү чогуу чечүү, эффективдүү чечүү жолдорун биз илгерилеп жатабыз да. Спартакиадагы Бишкек шаарынын чет жакасында жайгашкан конуштардын 18 жаштан жогорку жашоочулары катышууда. Спорттук иш-чарага катышып жаткандар арасында сурамжылоо жүргүзүп, даярдыгын билип көрдүк. Анай жакшы, кандай айтсам, азыр футбол ойноп атабыз, анан волейбол ойноп атабыз. Команданын даярдыгы сонун. Мындан кийин тренировка кылып, өзүбүздүн айылыбыздан эле жакшы тренировка кылып келдик. Азыр бүгүнкү жакшы местодор калганга эме кылабыз, аракет кылабыз. Рухи Мурас командасы катуу даярданып келишиптир. Ошо биз дагы буюрса катуу даярданганбыз. Буюрса жакшы оюндар болот. Утканга аракет кылабыз. Иш-чара Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фонду жана Бишкек шаарынын мэриясынын дене тарбия жана спорт башкармалыгы тарабынан уюштурулган. Конуштардын ынтымагы деген аттын өзү эле ушул конуштардын жаштары, оюнчулары, жашоочулары бири бири менен болгондай байланышы деп ойлойм. Ошо ынтымакта болуп ушул спорт аркылуу бири бирин ден соолукка чакыруу, ынтымакка чакыруу, достукка чакыруу келечек болгондай пропагандада орустар айтып коет мен здоровый образ жизни дегендей. Ошо нерсеси жакшы деп ойлойм да. Спартакиада 18 майга чейин уланат. Соңунда жеңүүчү деп табылган командалар диплом, грамота жана баалуу белектер менен сыйланышат. Айдар Темиралиев, Кенжебек Максат уулу, Пирамида.